Түндө мага Баткенде Лейлек районунда жашаган тарапташтарым чалып атат. Лейлектеги арка достук айылдарында Бостонов деген олигарх пайда болуптур. Мурунку 2 сайыл өкмөт. Достук менен ошол арка айылындагы мурунку жердин баарын алып алыптыр өзүнө. Анан ошол жерден элдер кайрылып атат. Эй, Садыр Жапаров, Курманкул Токторалиев, сенин бийлигиң ушул жака өтөбү деп. Эми Баткендеги өкмөттүн өкүлү, генеральный прокуратуранын ар жактагы прокурорлор барбы, ушуну бир карап койбойсуңарбы? Ошол жердеги байкуш энелер ыйлап атат. Ошол Бостонов деген коррупционер бүт жердин баарын алып алды, достук менен аркадагы. Балдарыбыз келип ошол жерге үй салганга мүмкүнчүлүгү жок. Бул чек араны ким коргойт эртең деп? Же болбосо ошол анда иштебесе аларды айдап ордуна иштей турган кишилерди албайлыбы? Ошол Баткендеги чек арадагы байкуштардын көз жашын угуп кое турган бирөө барбы бул өкмөттө деп атат. Мына фактылар менен көргөзүп атат ошол жерден. Ушуну бир карап коесуздарбы, өтүнүч.